Ассалому алейкум, Маргума KG клан катталуучулары жана жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүн Абдулазиз балбандын үйүнө келдик. Абдулазиз балбан менен кичине маек курсак. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Биз видеону баштадык. Бир 60 дагы бастырып келебиз да. 5 километр, 10 километр бастырабыз да. Десең келбейт да, келбейт болуп. Суу жүрөсүзбү? Айттым го, тренировканы үзбөшүңөр керек. Жешиңер керек жакшы, аталарны көп ичиш керек, кымызды көп ичиш керек, балдарым. Баягыдай сок, жасалма сууларды ичпегиле. Өзүбүздүн эң кыргыздын көк бөрүсү өнүгүп, атынын аттары бааланышына себепкер кишилердин бири. Балдарым, күндө бир ат үчүн дагы бастырып келебиз да. 5 километр, 10 километр бастырабыз да. Десең келбейт да, келбейт болуп. Суу жүрөсүзбү? Суу. Сарайы. Так. Так, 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 так. Кунак эле киргизет окшойм, биякта жылкылар бар экен. Я бисмиллахиррахманиррахим. Ана эмесе, балдарым, жүргүлө. Тура бересиңерби, өзүм айта берейин? Эми, балдарым, мен жашыман 12-13 жашымдан баштап эле атка кызыгып, ушул атты өтө жакшы көрөт элем да. Анан ушул жылкыга жакын болуп, жылкычынын баласы болуп, көбүнчө мен жайдак атты мингенмин да. Көбүнчө. Бир 15 жашыма чейин мен токулуу атты аз мингем. Жайдак атты. О, токуганга убакыт жок эле да, балам, иш күч эле болуп. Анан жайдак атты көп минет элем. Эми ошол жайдак ат мингендин пайдасы өтө чоң экен да. Адам кышыйт экен. Кийин анан 15 жашымдан баштап мен улактар. Азыр канча жаштасың? 16-15 жаштагы. 16-15. О, силердей убагымда мен жакшы эле иш кылып, анан аттарды суугарып, аркандап, талаага багып, атама жардам берет элем да. Колхоздун айгырын багат элек. Ошол айгырды биз чаптырат элем аңа. Анан ошентип атка кызыкканыман атам өзү чабат эле да, аралашат эле да. Көк улакка, бизде аламан улак болот эле ал убакта. Анан мен ээрчип барып, бир улак ашырып коюп, ошентип анан өжөр экенмин. 15 жашыман баштап 18 жашка чейин улак чаптым. Андан кийин армияга бардым. Армиядан келерим менен анан эми билимим дагы жакшы эле. Бирок улакты мен эң жогору көрөт элем да. Эми сүйгөн кесип болуп калат экен да, бул кесипке окшоп хобби ушундай болуп калды да. Анан окууга барбай ушул улакты чаптым эле. Улакты чапканда эле катуу чаптым, армиядан келип. Ошентип көп жакшы күчтүү палвандар менен бирге жүрүп, мен жашыман эле шамдагай болгондуктан, жакшы аттарды атам мингизгендиктен, Кыргызстандын мына эң сборный Кыргызстандын командасында чапкан чоң палвандардын катарына мен 21 жашыман кошулгам. Эми 21 жашыман кошулуп, олар менен 1-2 жыл бирге жүргөндөн кийин анан алардын эми убактысы өттү да. Анан мен жаш өзүмчө команда кылып, кийин мен анан. Чоң турнир, спартакиада, ол бул онда колхоздор, колхоз, область, райондор күчтүү эле ошол убакта дагы. Биз ушу через Өзбекстан, кыштын күнүндө дагы ушундай Чымкент менен айланып, Бишкекке барып, онда Фрунзеге барып улак чаап. Эми балдарым, бул эл кыдырган жакшы да. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны дегендей, мен эл тааныдым, жер тааныдым. Өзбек, казак, тажик, даже афгандар менен дагы байланышып, Улак чаап. Улактын арты менен ошол жерлерден дагы досторду ашырдым да. Мен азыркыга чейин ошолор менен сүйлөшүп, катташтык кылып, ушундай үйгө келип турат да балдар. Анан эми мен андан кийин эмне дейин? Эми дагы мына өткөндө дагы силердей бир балдар менен ушундай тартып кетишти, сөзүм чалараак болуп калган экен. Эми ар областтын биринчилиги болгондо баардык райондордон даяргерчилик болчу эле да мурда областта. Ошондо, мисалы үчүн, эң күчтүү чабандездер Кара Кулжада, Кара Кулжа районунда. Ушу бирге улакта катуу тартышып, ушундай бири бирибизди ушундай неме кылабыз. Кийин улактан кийин достошуп, жакшына болуп, неме болуп, азыр катташып, ошол алдыңкы чабандездер менен Тургунбаев Жамырбек деген күчтүү чабандоз бар эле Кара Кулжадан. Ушул эми көп жыл мага окшоп Кара Кулжанын жакшы чабандездерин Ошко алып келип, Оштон нары Бишкекке барып, Бишкектен Манастын 1000 жылдыктары болду. Көптөгөн эми Кыргызстандын баардык жеринен чоң тойлорго Кара Кулжадан ошол Замир алып барат эле. Анан Өзгөндөн Алтынбеков Таштан деген дагы бир жакшы балдар бар эле. Бишкектен көптөгөн дагы жакшы балдар менен дос жар болуп, азыркыга чейин катташып жүрөмүн. Мисалы үчүн, мен кийин 2002-жылы дагы Ош областынан, Жалал Абад, Баткен, үч областтан 10 эле бала тандаш керек болду күчтүү балдардан. Ошондо күчтүү балдардан тандап, ошо дагы бир ийгиликке жетип, 2002-жылы ардактуу пенсияга узатышты. Бул пенсияга чыкты деген эми карыдың болду дегендин бир белгиси да, балдар. Бул пенсияга чыктың дегенде ушундай болот экен. Менен мурда Таластан Маткеев Садык деген күчтүү чабандез бар эле. Мен силердей жаш, жаңыдан чаап турганымда, 21-22 жашымда мен ипподромго, Бишкектеги ипподромго Ак Кулак майданына алып барышкан да баягы күчтүү чабандездер. Жалал Абадтан Эргеш балбан, Тынычалы, Кененбай деген, Турат балбан дегендер бар эле. Дагы көпчүлүгүнүн аттарын эсимен чыгарып койдум. Ошол палбандар менен барып, эми олар Кыргызстандын эң алдыңкы палбандары эле да. Нарындык жакшы балдар менен тааныштык. Муну мен айтып атпаймынбы, ошол Садык деген, Талас областынан Садык Маткеев Садык. Дагы алардын көпчүлүгүнүн фамилиясын эсимен чыгарып койдум. Ошол Садыктардын болуп турган учур экен. Меники эми башталып аткан учур. Садык деген чабандез, дагы Карачай дегендер ошол Талас областынан да. Ошол палбандар Кыргызстанда биздин Ош областы менен катуу тартышчу палбандар экен. Анан эми мен эми өзүмдүн көз карашымда Садык деген күчтүү чабандез экен да. Катуу эңилеткен, өзү дагы ой дагы узун, келишкен жигит экен. Кийинге чейин, кийин Алайда чоң той болду. Кроме Эми сиздин Курманжан Датканын тою болду да. Датканын тою болгондо, ошондо дагы Садык менен ошол жерде дагы беттештик. Жакшы эл, ошентип ошолор менен чабыштым. Анан Бишкекте ушу мени менен бирге чабышкан жакшы чабандездерден Адыл деген чабандез бар. Адыл деген саяк тешип коет, ушундай Адыл саяк тешип коет. Ну, чабандездердин эми жакшы мүнөздүү, жакшы характерлүү адам менен жакшы сүйлөшкөн чабандездердин эстери эсиңде калып калат экен да. Кээ бир чабандездер, мисалы үчүн, оюн болот, оюн бүткөндөн кийин адам менен иши жок, кете берет да. Кээ бир чабандездер адам менен сүйлөшөт, таанышат. Адам адамга керек да, балдар, адамгерчиликтүү болуш керек да. Эми ошондо менин эсимде калган Түп районунун, Ысык Көл областынын Түп районунун Миң Булак айылынан Жумадылов Сырт деген бала, ушундай бир жакшы жигит экен, жаш, өзү дагы келишкен жигит экен. Түптөн эми канча километр, мен өзүм билишимче, бир 400 километр да, болбосо 300, мен чамалай албай калсам, ошол километр, ошол жерден ат менен минип, өзүнө дагы жакшы шерикти алып алып, бир шерикти алып алып минип, Бишкекке келип, улак чаап, кайра ошол жерден атын эми жүктөсө жүктөгөндүр. Ошентип эми жол азабында кыйналып чапкан жигит экен да. Кийин эми Кудай насип кылып, биз 90-жылы Кыргызстандын чемпиону болуп, Краснодарга барып калдык да, Краснодарга, Россия. Ошентип, балдарым, ошол бала 200-300 километрден келет экен да. Кийин ол бала менен союзда бирге Кыргызстандын сборныйынан биз бардык, ол каскадер болуп барып калды да. Каскадер болуп барып калды дагы, анан бала жакшы улакты чабат экен, бир такымды жакшы чабат экен. Анан мен ол баланын шамдагы айлыгын, күчтүүлүгүн көрүп, анан кийин өзүмдүн командама алып, ошол баланын дагы бизде салымы чоң да, биздин ошол союздукда чемпион болушубузга ошол Сырттын дагы чоң салымы бар да. Ал дагы, муну айтпай койгонго болбойт. Анан эми мен кийинки убактарда чемпион болгонума себепкер болгон, мени дагы ушул наракка берака жүр деген мына Өзгөн районунан Ормонов Мамазайыр, Бекболот ака деген Жалал Абадтан, дагы башкалар, мына Молло Муса Кангелдиев генерал, кандай сонун ушу көк бөрү федерациясынын президенти болуп, баардык областтарда ушундай турнирлерди өткөрүп, көк бөрүнү аябай өнүктүргөн кишилердин бири да. Ошо генералыбыз аябай кызмат кылды да. Ошо кыргыздын көк бөрүсү өнүгүп, атынын аттары бааланышына себепкер кишилердин бири Молло Муса Кангелдиев, балдарым. Эми силерге кыскача дагы, эми көк бөрүгө кызыгат экенсиңер, ошон үчүн сурап келдиңер. Көк бөрүгө тренировка кылып, жашыңардан кызыгамын десеңер, мына жаштайыңардан атты мингиле, атты үзбөгүлө, көбүнчө жайдак мингиле, балдарым, көбүнчө жайдак миниш керек. Иштин көпчүлүгүнү ат менен аткарыш керек. Анан кийин ошого атка жакшы минип, жабышып отурасыңар да. Анан кийин үйүңөрдө дайыма, мисалы үчүн, тренировка кылышыңар керек, сигарет тартпашыңар керек, балам. Арактан, мисалы үчүн, арак ичкен, сигарет вообще жанына барбашыңар керек, балам. Сигарет тарткан вообще жакшы эмес. Жакшы жигиттер менен жүрүшүңөр керек. Жакшынын жакшысы жугат, балдарым, жамандын жаманы жугат, сыныктан башканын баары жугат. Ошон үчүн жакшы, күчтүү, айттым го, тренировканы үзбөшүңөр керек, жешиңер керек жакшы, аталаны көп ичиш керек, кымызды көп ичиш керек, балдарым. Баягыдай сок, жасалма сууларды ичпегиле. Өзүңүздүн жакшы кылгыла, тренировканы раса жакшы кылып, жүгүрүп, эртең менен саар туруп, балдарым, көбүрөөк ата энеңерге жакшы кызмат кылып, атты дагы жакшы сылап сыйпап, бутунун туягына чейин тазалап, эч убакта ону да көп кыйнабаш керек. Анан ошентип чабандез болосуңар да, балам. Ушул эми силерге дуба берейин, а, балдарым. Ишиңер ачык, ырыскыңар улук болуп. Силер дагы мага окшоп жакшы аттарды минип, ушу элдин намысына жараган жакшы жигиттерден.